Ассалому алейкум, достор! Ушул Тумар деген 1 жаштагы тай сатууга чыгат. Тумар экен кайман аты. Тумарга да окшошуп кетет экен, Тумардын баласына да окшош экен, достор. Точка кашкасы бар экен. Породасына келсек, породасы анык эмес экен, кайсы порода экенин мен дагы билбейм дейт. Ушу аргын жылкы окшойт, кыргыз жылкыларга окшошпойт. Тууган узундуктары, моюн узундуктары, кулак баш формалары бир аз кыргыз жылкыдан айырмаланат экен. Тумардын башына окшош экен да, достор. Жеп ичкендери жакшы экен, достор. Казыктары, буттары баардыгы таза, шишиген жерлери жок, төрт бут тең таза. Талаада жүрөт, кургакта эмес. Колго дагы жоош дейт. Негизи кыймыл аракети жакшы жылкы экен. Тумардын копиясы экен, достор. Мен аябай окшоштурдум Тумарга. Баштын дагы окшоштуктарын карагыла, бекерден Тумар деп ат коюшпаптыр. Интернетте жүрбөйбү «Тумардын баласы, тоо Тумар» деп, ошонун эле копиясы экен, достор. Мүчөлөрү, баштын формалары, узундуктар өзү экен, достор. Баасы 90 000 сом экен. Дареги Аксы, Кош Төбө деген айылында турат, достор. 90 000 доллар канча болот экен, долларга да айтып коелу. Долларга, достор, 1050 доллар болот экен. Доставкалар, билесиңер, бизде ар дайым доставкалар болот коңшу өлкөлөргө, Кыргызстандын ичи, достор. Номерлерди астына жазып калтырабыз, кимге жаккан болсо, номерлерге байланыша бересиңер. Тумар, бүгүнкү сатууда ушул Тумар деген тай болду, достор. Карагыла Тумардын кабак башын, буттарын да көрсөтүп коеюнчу, көкүрөктөрдү, туяктарды карагыла. Арка буттардын эч кандай шишиктери жок, таза. Муундары, төрт туягы тең кара туяк. Ак чөлмөктүн узундуктары дагы жакшы экен, узун. Ушул болду, достор, сатуудагы Тумар.